Ең негізісі кедей деп кімді айтабыз десе 40 қойға жетпеген қой болса, 39 қой болса да кедей деп есептеледі. 40 қой толық болса, ана сіз бай деп есептелесіз. Ой жағына келе тұрған болсақ, 30 ойыңыз болса байлардың қатарына қосыласыз. 29 ой болса байлардың қатарына қосылбайсыз. Кедейлердің қатарында отырасыз, қатарын. бірақ бечара емессіз. Бечара мен кедей дағы алмастырып болмас керек. Бечара деген нештекесі жоқ. Тап та қарештесі жоқ. Бір ұлағы да жоқ. Ошоны бечара дейді анан эми акылга салынбайт бул шарияттын койгон талабы бул эми mm. ошондой e байлыка төбө маселесине келсек беш төбөңүз болсо байлардын катарына кошолсуз ал эми төрт төбөңүз болсо байлардын катарына кирбейсиз болгону кедей инсан деп эсептелесиз анан e чынында мечитке берилсин мечиттин кутучасына салынсын деген ханафи фик китептер деги эле шарият китептеринде андай талап жок болгону бул мечиттер ортомчу мечитке тышташат анан ал жерден молдокелер алып эмне кылат бейбечараларга таратат ошон үчүн бизге да көп суроо беришет бул кечигип калып атпайбы hmm. силер орозо бүтөтө чогултасыңар дагы эртеңки күнү анан бейбечараларга үч күндөн кийин төрт күндөн кийин айттар айт майрамдар бүт баары бүткөндөн кийин орозо айт майрам анан таратылып калып атат ошондуктан кээ бир молдокелер алла ыраазы болсун аракет кылышты кутучаны салып бүтөрү ошол жерден баягы тизмелеп чакырып алып айт күнү эле элдин артынан эле тарап тарап тарат бере қалып комиссиянын негизинде ошентип берген дагы молдокелер бар бирок ең негізгісі кыскача айтқанда орозо битир негизи бечаралардын ақысы. ошолорго беребиз дагы эл қатары майрамдап алсын алар дагы кошо кийими ә, жок болушу мүмкүн кээ бирө бир Гевір үйүндө жасап жегенге же дагы бир таттуу бир жасап жегенге каражаты болбошу мүмкүн ошондуктан ошолордун акысын эртерээк эле берип коюш керек мына бүгүнкү күндө өзгөчө кырдаал өзгөчө абалдар кирип ушундай учурда туруп атпайбызбы намаздар үйлөрдө окулуп атат беш алты кошуна тууган уруктар баары чогулуп эле мисалы буудай эсеби менен берсе болот мээздин эсеби менен берсе болот мунун эсеби оңой эле бүгүнкү күндө азыр интернет тармагы кенен жайылбадыбы элибизде орозо битир муфтият деп эле жазса сонун чыгып берет баягы googleдан тауып алса болот e, мейиздин өлшемі қанша құрбаны қанша ошонун есебін шығарып эле мысалы мен үйімде он адам боло турган болсок отуз бештин эсептесек үч жүз элүү сом болады мейиздикин эсептей есептей болсо мисалы мысалы жүз сом дейді нары бери болуп турат анча мынча баасы беш жүз сомдон он адамга эсептесек беш миң сом болады егер мүмкүнчүлүгүңүз болса сообун кайсыны көбірек болсын десеңиз уш көбүрөөгү менен бергениңиз жакшы жок курманыкы менен берсең жақсырақ қабыл болады анан Будайды не себебен берсен, қаул олға мүмкін деген ойлорда қалбашыз керек. Негізгі мойында милдеттен қотылады. Емі орызу біттірді кімдер береді? Зекет бере тұрған шариат чектеген өлчемдегі байлыққа жеткен адамдар береді. Егер ал өлчемге жетпесе, зекет бере милдеттемес. Демек, дәр тақтау айтқанда, 40 қойыңыз болса, 40 қойдан 120 аз ан айтауыз, 40 қойыңыз болса, же 30 ұйыңыз болса, же 5 төйіңіз болса, 6 не себебен айтысеп дегенде, баяғы

000 болса, demek, 117 000 со мақшаңыз болса, демек зекет бересі. 117 000 со мақшаңыз жоқ болса, демек зекет бербейсіз. Ошол даражадағы адамдар, біз орызу бітір жөндіше білу отады та, hmm. бітірін беріш керек. Айнаме, гүміш есеуен алп көле тұрамаса, төрт бүтін минден 116 грамм есептелет әрбір гүмішті кө. Ошоны 200 көй өйтет тұрамаса, 200 нирхамды есепт 823 бүтін жыйырма үч бүтүн ондон эки мындайча айтканда сегиз грамм күмүшүңүз болсо ошонун акчасын нақшасын дагы Өкі анча мынча эле нары басы болбосо ошо жүз он жети жүз жыйырма миң сомдун тегерегине келип алтынды 1000 сомдон эсептей турган болсок демек күнүмдүк тиричилигиңизден сырткары сиздин жүз жыйырма миң сом акчаңыз бар же соода кылып атасыз ошо соодаңызда жүз сом бар орозо милдет эми тескерисинче жыйырмадай коюңуз бар ондой коюңуз бар бир эки үч уйуңуз бар же болбосо бир эле төбүңүз бар күнүмдүк тиричилигиңизди өткөрөсүз сизге орозо битир берүү милдет эмес качан ошондой байлыкка жетсеңиз анан кейін ороза бітірді, беришиңиз керек болот демек бир он он беш киши биригип алып туруп мына мен орозо алып кой деп бериш шарт эмес биз болып болуп чогулдук эле өкіл өкүлү шайлайт мисалы айталы он кошуна бириксе жүз адамдыкын бириктире турган болсо миң адамдыкын мисалы же жүз адам дейли жүз адам ошо жүз адамдыкы жақсы эле акча болуп калат мисалы ошону алып барып туруп бала чакаңа иштетип кой деп эле берип коюш керек бирок ар адам ичинен эмне кылат орозо битирди ниет кылат эгер зекетин берип атса зекетин ниет кылат анан берип коет болду